Эми келиңиздер, баягы эс алуу борбордо аябай эс алып атасыздар, ошон үчүн биз дагы тыныгууну көбүрөөк берип отурабыз. Кезекти биздин жезделерге берели, баягы Борончо акам айтмакчыдай, бүгүнкү биздин төрдүн көркү болгон эжелердин жолдоштору, атын айтсам куту сүйүнөт деп, биздин Рахим жездебиз баштаган, Таалай жездебиз коштогон, Каныбек, Токо жезделер, жалпыңыздар чогуусу менен жезделер, сөз кезеги сиздерден болсун, келип бериңиздер. Жезделер, жезделер. Бул ырымды мен силерге сунамын. Классташтарым, ушул ырды мен силерге арнадым. Мынакей, ардактуу бүгүнкү кеченин коноктору, силердин алдыңыздарда биздин эжелерибиздин жолдоштору чыгып отурат. Көпчүлүктөр көп жылдан бери көрө элек болсоңуздар керек. Жалпысы өздөрүн тааныштырып кетет. Биздин мынабу Борончо агабыз айтмакчыдай, суп сулуу кыздардын жолдоштору ушу агаларыбыз. Кош келипсиздер. Кимден баштайбыз? Кандай десем, эртең менен учураштык. Жакшысыңар, кандайсыңар? Ушу майрамдын ээлери. Майрамдын ээлери мына бүгүн 40 жылды эсептеп өткөзүп отурасыңар. Мындай караганда 40 жыл өзүнчө эле өмүр. Себеби адамдын өмүрү бир күкүрттүн талындай эле жап кетип кайра чыгып калат экен. 40 жылдын ичинде канчалаган нерселерди көрдүк. Канча бул эми окууну бүткөндөн кийинки да. Ошол 40 жылдын ичинде канчалаган жора жолдош күттүңөр, тууганы күттүңөр. Бири-бириңер менен катташып мынтип турмуштан орун очок алып, небере күтүп, бүгүнкү күндө мынтип баягы ырда айтылгандай татынакай бир келин болуп отурасыңар. Анан эми айтарыбыз, мына бүгүнкү дайым маанайыңар бүгүнкү ачык болсун. Катарыңар дайым толук болсун. Ойлогон ой тилектердин баары аткарылып, Кудай Таалам балдарга, неберелерге жолдорун ачык кылып, ошолорго жар болуп жүрсүн. Анан кийин айтарыбыз, силер дагы ошо тууган урук менен, дос жолдош менен дайым бирге болгон. Мына көрүп туруп, азыр көзүм мен сүйүнүп отурам. Бир эле бүгүн эмес, дайым эле. Мына жора жолдош деген жакшы нерсе экен да. Мына бүгүн баарыңар бир сыйра карап көрүп, бир кездеги мектепке кайра барып келдиңер. Баягы эле жаш балдардай, жаш кыздардай бири-бириңердин кыял жораңарды айтып, күлүп, жайнап отурдуңар. Силерди көрүп, биз да сүйүнүп отурабыз. Айтарым, дайым ушу бүгүнкүдөй жаш бойдон кала бергиле. Баарыңарга майрамыңар кут болсун. Анан кийин биздин жарларыбызга, силердин классташтарыңарга, биздин кайнаталарыбыздын кыздарына рахмат дейт элек. Биздин жакаларыбызды агартып, үй бүлөбүздү көбөйтүп, бизди карап мынтип, баягы айткандай туйшуктуга чокутпай, жаман сөзгө жабыштырбай карап жүргөндөр үчүн рахмат силерге. Рахмат, улантабыз, келиңиздер. Дагы бир нерсе айтмакчы. Атым мен Таалайбек. Үч уул, бир кызыбыз бар, бир неберебиз бар. Пока азырынча. Кудай кааласа дагы болот. Кол чабуулар болсо, улантабыз. Майыл болуптур. 40 жылыңыздар куту болсун. Мына жерде кеңири сүйлөйбүз, кеңири отурабыз деп келдик да. Кеңири сүйлөп эле бир саат, 2 саатка чейин сүйлөсөңөр болот. Мына жерде куттуктайбыз баарыңыздарды, рахмат. Мына балдарын айтып коеюн, ушунча тарбия кылып биздин колубузга тапшырдыңыздар. Рахмат. Сиздер жакшы сүйлөйсүң, сен. Ошондой ымандуу, акылдуу балдар болот эле азыр. Ден соолук, узун өмүр, чексиз бакыт. Рахмат ушу 40 жылдыгыңыздарга. Кол чабуулар болсоңуз, келиңиздер, улантабыз. Каныбек агабыз айтмакчыдай, эркин микрофон, кеңири сүйлөсөңүздөр болот. Урматтуу бүгүнкү салтанаттын катышуучулары, сүйүнүп отурабыз. Биз ошол Сиздердин 10 жылдык кечеңиздерге да катышканбыз, Талай Суламанович. Мына азыр карап көрсөк, андан бери да 30 жыл өттүр. Анан карап көрсөк, ошол боюнча өзгөрүү болбоптур. Мына жап-жаш боюнча баягы кыздар, жигиттер мындай отурасыңар. Бүгүн мына 40 жылдыкты белгилеп отурасыңар. Мен сиздерди өзүбүздүн үй бүлөнүн атынан чын дилден куттуктайм. Ар дайым ден соолукта болуңуздар, өмүрүңүздөр узун болсун. Мектепте алган тарбия андан ары улантыш, ар бир адам өзүнөн ошол улантып, бүгүнкү чейин турмуш куруп, уул кызды болуп, тарбиялап, неберелер көбөйүп, мына Кудай буюрса, 60 жашка жакындап отурабыз. Кудай канча өмүрдү берет, ошол өмүрдү урматташып, сыйлашып, жакшы күнүбүз көп болуп, ар дайым жакшы күндө жолугушканга Алла насип эткен болсун. Уюштуруучуларга дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Биз мына жигиттер, эме, биз кыздар менен кошо конокко келип отурабыз. Биздин да баштан өткөн түйшүк да баары жагын кабагын башын көбөй кылып. Сиздерге ден соолук берсин, ийгилик берсин, жакшылыктар болсун. Жакшы нерсенин баардыгы ошо алдыда болсун, жамандыктар артта калсын. Кудай өмүр берип, көп жашап, ошол жашоодо дагы катташып, сыйлашып, урматташып жүргөнгө Кудай жеткизсин. Эми айта берсек, сөз көп. Кечке дагы эске келгенде дагы эстеп, дагы баштан өткөн жакшы күндөрдү айтып турабыз. Мындан кийинки жашообуз жакшы болсун. Ар бир үйдө ошол тең теңибиз менен, өмүр шеригибиз менен бактылуу жашоодо жашайлы. Бул мен көргөндөн, азыр биздин дос балдардан, кыздардан бул дүйнөдөн кайтыш болуп кетиптир. Эми Алла Тааланын буйругу. Ар дайым аны эсте жүрүш керек, куран сөйлөш керек, мунун баардыгы эсте болуш керек. Эми мындан кийинки жашообуз жакшы болсун, сүйүнүчтөр болсун. Ошол жакшы күндө бүгүн дагы алыстан келген меймандар дагы жакшы эс алып кетишсин. Баарыңыздарга жаркын маанай кылайын. Рахмат. Ассалому алейкум, урматтуу биздин 40 жылдык өткөрүп аткан укаларыбыз, 40 жылдык маарек өткөрүп аткан укаларыбыз, биздин келинчектер, баарыңыздардын майрамыңыздар менен куттуктайм. Майрамыңыздар кут болсун. Мындан ары өмүрүңүздөрдө дайым жакшылыктар болсун. Оорубаңыздар, сыркабаңыздар. Эмне жакшы тилектерди кааласаңыздар, ушул тилектерге жетиңиздер. Ушул жерге отурган баарыңыздарга өмүр, жакшылык, мындан ары жашооңуздарга көп тойлор, мааракелер болсун. Аман болуңуздар. Улантабыз, улантчылар болсо, албетте. Урматтуу досташтар, сиздерди аябай сүйүнүп отурам. 40 жылдык жолугушуу, бул деген айтып койсо оңой эле экен, бирок канча жыл, канча убакыт, канча мээнет, түйшүк. Сиздердин ушундай жадырап жайнап турганыңыздарга уюштурган жигиттерге аябай чоң рахмат айтам. Абдан сонун кыздар болсо, мурдагы эле деп мактап атат, чындыгында мурдагы эле сулуу кыздар. Нургүлдү өзүм дагы тааныбай калыпмын, бүгүн келип алып дагычы. Аман болуңуздар. Сиздерди мындай сулуу болуп жүрө бериңиздер. Жакшылыктарыңыз баары бирге болсун. Дагы алдыда дагы тойлор бар, не уул кыздар калды, үйлөнөт бар, турмушка чыгар бар, неберелер бар. Ушу аманчылыкта бири бирине сыйлашып, бизди унутпаңыздар. Биз сиздердин жаныңызда болсок, ушу сүйүнүп жүрө беребиз. Өзү тоолуктардын жүрөгү тоодой. Баары коомат тоодо деген турат, айылдан чыгат кыйын балдар, кыздар. Борончунун сөзүн уккандан кийин сөздү кыскартам, токтотом. Рахмат. Урматтуу бүгүнкү жылдыктар, чоң рахмат силерге, мына уюштурган Аскарга биринчиден. Баардыгыңыздардын ден соолугуңуздар чың болсун, өмүрүңүздөр узун болсун. Уулдан урмат, кыздан кызмат көргүлө. Небере чеберелүү болгула. Кудайдан эмне тилесеңер, тилегениң Аллахым кабыл кылсын. Бир кыскача эле, рахмат баардыгыңыздарга. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандыктар. Майрамыңар кут болсун. Бул 40 жылдык чек болбосун силерге. 50 жылдык, 60 жылдык, 70, 80, 90, 100 жылдыктар боло берсин да. Тынч болойлу баарыбыз, ден соолукта болойлу, үй бүлөлүк бакытты алай, алган жарыңар менен бактылуу жашап, тапкан балдарыңардын урмат сыйын көрүп, неберелердин, чеберелердин чайын ичиштү насип кылсын. Ушундай эле баарыңарга дагы бир жолу ден соолук каалайм, тынч бололу, баарыбыз жакшы күндөргө жолугушту, Алла насип кылсын. Эмне дейбиз эми, мына баарыбыз эле, мисалы, мен деле 68мин, баарыбыз тең түшкөнбүз, дос чар кыздар менен, кээ бир балдар менен чогуу эле чоңойгом менчи. Анан кайра келип, тагдыр насип экен, буйругу экен Аллахтын, бияктан үйлөнүп, ушинтип күйөө бала болуп калдым, бир жагы жезде болуп калдым дегендей, кайра эле аяш дос дегендей болуп калдык да. Эми бул тагдырдын немеси экен, буйругу. Жакшы, Кудайга шүгүр, мына өзүмдүн эле классташтарымды көргөндөй, өзүмдүн эле балдар менен жүргөндөй, классташ балдар менен ошондой сезимде жүрөм мен. Өзүмдүн энем айтсам, баардыгы менен чогуу эле жүрүп, чогуу эле өскөндөй, жаш кезимден биринчи класстан 10-класска чейин окугандай эле болдум бүгүн. Мен өзүмдүн сезимдерим. Жакшы, эми баарыбызга эми Аллахым ден соолук берсин. Мына уюштурган балдарга дагы ден соолук берсин, тапкандардын берекесин берсин, сиздердин да баарыңыздардын. Эми ушу жакшылыктарда, ушундай сүйүнүчтөрдө, жакшы күндөргө Аллахым ушу бизге ушу насип кылсын да, ушундай жакшы күндөрдү. Мен каалайт элем, баардыгыңа бактылуулук каалайм. Балдарыбызга да, неберелерибизге бактылуулук күндөрдү берсин. Заманыбыз тынч болсун, дүйнөдө тынчтык болсун да. Кыскасы ошол. Рахмат. Эми өзүңүздөр уруксат бердиңиздер, эркин микрофон деп кайра кайра сүйлөшкө туура келди. Мындай да, азыр эле биз ушу кыздарыбызды ушул жака чакырып алсак, анан мынабу эми биздин тегибизде жалаң бажалар турабыз, жалпыбыздын белектерибиз бар, тапшырып коюп уруксат этиңиздер. Келиңиздер, эмесе жезделер менен аралашып турсун, анан кийин белектерди тапшырабыз. Жезделер менен аралаштырабыз, андан соң азыр куттуктоо сөзүн биздин 68-жылкы эжелерибизге ыйгарабыз. Келип бериңиздер. Азыр алгач микрофонду ушу биздин бүгүнкү 40 жылдыктын ээлери десек да болот да, кыздарыбыз, 68-жылкы жалкы эжелерибиз, жезделерибиз, кетпей турасыздар. Вообще кетпеңиздер. Азыр куттуктоо сөзүн кимдер? Анан биздин 68 агаларыбыз, 40 жылдыктын ээлери, катар тизип берсеңиздер, сиздерге азыр белектерди ыйгарабыз, келиңиздер. Ушундайдан катарынан. Общий. Анда дагы жолу 40 жылдык жолугушуңуздар кут болсун дейли. Урматтуу эжекелерибиз, оолосу, солосу, кимден баштайбыз анда? Куттуктоо сөздөрү сиздерден болсун, андан кийин агаларыбызга белектерди ыйгарабыз. Келиңиздер. Кымбаттуу менин эң алтындай жакшы көргөн, биринчи класстан бир туугандай болуп чоңойгон алтын классташтарым, баарыңарды бүгүнкү майрамыңар менен куттуктайм. Ден соолукта болгула, ушу бала чака болдуңар, мындай сулуу жарларыңар бар, ушулар менен өмүр бою бактылуу болуп, чаккан уул кыздардын суйрматын көргүлө, дайым жакшы күндөрдө жолугайлы. Силерге ден соолук каалайм, каерде болсоңор аман болгула, ден соолук, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Келиңиздер. Урматтуу менин алтындай болгон классташтарым, таза сууда, таза абада чоңоюп, баардык кыздар, уул кыздардын баары чоңоюп, Жомарт Мөкөнбаев атындагы орто мектебин бүтүрүп, мынтип тез эле 40 жылдыгыбыз келип калыптыр. Бүгүн мына 40 жылдык мааракебиз куттуу болсун. Уюштурган мына балдарга дагы чоң рахмат силерге. Ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун. Баарыбызга эле кыздар, биздин жолдошторубуз, ошондой эле келиндерге баарыңарга чоң рахмат. Баарыңарга ден соолук, ишиңер ийгиликтүү болсун. Дайыма ушундай тойлорубуз көп болсун. Жакшылыктар көп көп болсун. Мен мурункуну эстеп, өзү биздин балдар, кыздардын баардыгы эле өзү ыймандуу, башынан эле жоопкерчиликтүү, кандай десем, азыркы жаштар тез эле жинденип кетет. Биздин уул кыздар, балдардын баардыгы ыймандуу, мындай сабырдуулук менен баардыгы билинет да. Ошон үчүн баарыңарга ден соолук, дайыма ушундай жаркырап жайнап жүрө бергиле, достор. Ушу 40 жылдыгыбыз узара берсин дагы. Баарыңарга рахмат. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү 40 жылдык мааракеге келген менин сүйүктүү алтындай болгон классташ кыздарым, балдарым, жезделерим, күйөө балдарым, келиндерим, баарыңыздар бүгүнкү ушу тойго куш келипсиздер. Эмне демекчимин, бүгүнкү 40 жылдык баарыбыздын майрамыбыз да, майрамыбыз кут болсун. Өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар бекем болсун. Алган жарыңар менен, тапкан жолдошуңар менен түбөлүккө бактылуу болгула. Турмушта тапкан балдарыбыз бактылуу болсун, ошолор бизди сыйлап, алар да биздин урпагыбызды улай турган уул кыздардан боло берсин. Мына уюштуруучулар деп атат, чындыгында уюштурган балдар, рахмат силерге. Биз 40 жылдык болот деп күтпөдүк эле да. Мына ушинтип 40 жылдыкты өткөрөбүз деп, мектепке барабызбы десек, жок, турбазага десе сүйүнүп кеттик. Турбазага барып турбайбызбы деп. Рахмат силерге. Баарыңардын эле салымыңар бул жерде. Мына кыздарды топтоп баарын уюштурган Күмөң, сага дагы рахмат. Үй бүлөң менен тынч бол, аман бол. Мына жезделерибиз, күйөө балдар келип отурасыздар, капа болбойсуздар, күйөө балдар деп койсоң. Мен эң чоңун деп коеюнбу. Сиздерге чоң рахмат. Өмүрүңүздөр узун болсун. Ушу менин ушундай алтындай болгон кызгалдактай суп-сулуу досторумду алган сиздерге үй бүлөңүздөргө бакыт таалай, тынччылык, аманчылык. Сиздер деле жап-жаш боюнча, ошон үчүн досторум да жаш, сиздер да жаш экенсиздер. Келиндер, силерге да рахмат, кызмат кылып атасыңар, чоң чоң рахмат сыйыңарга. Силер да ушундай сыйдын үстүндө болгула, бизге окшоп ушундай жакшы каалоо тилектерди уккула. Силер дагы үй бүлөңөр менен тынч аман болгула. Майрамыңар кут болсун, классташтарым, баарыңардын. Мамаскулова мугалим да, башта айткастын мугалимге баар жолу айтып кетип койду окшойт да. Сөз эле калган жок. Мен кыска нуска кылып айтып коеюн. 10 жыл бою окудук бирге, 7 жаштан окшоп эгизге, классташтар салкын коштоштук, 10-жуну бүтөр мезгилде. Ай, классташтарым, ой, сагынарым, сапарым байсалуу болсун, кагылайын сагынычтуу классташтарым деп. 40 жыл мурда биз коштошконбуз мектептен, 40 жылдан кийин жолугушуп турабыз турбазадан. Бактылуу болгула, үй бүлөңөр менен тынч болгула. Келин балдарга дагы рахмат. Силердин жолугушууңарга биз кызмат кылайлык. Отказ бербесеңер деле бара беребиз. Кандай сонун керемет сөздөр болду. Улантабыз. Мен программа түзүп атканда 28 кыз деген. Белгилүү себеп менен 28ден көбү кетиптир бирок. Келиңиздер. Калганын улантабыз. Барбы калуучулардан? Бишкектен келгендер барбы? Биринчиден ушу чогулган классташтарым баардыгыңарга чоң рахмат. Классташтар, кымбаттуу, урматтуу классташтарым, силердин 40 жылдык майрамыңар, салтанатыңар куттуу болсун, өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар чың болсун. Ушундай 40 жылдыкты, 50 жылдыкты өткөзүп жүрө бергиле. Ушундай салтанатка алып келген күйөө балдарга, кызмат кылган келиндерге чоң рахмат. Классташтарыбыз, уюштуруучу классташтарыбыз, эркек балдарга да чоң рахмат. Ушундай уюштуруп, кызматтарын кылып атышат. Ушу салтанатты көңүлдүү өткөзүп, баардыгы ар дайым жакшы күндөрүбүз көп болуп эле, 40 жылдык, 50 жылдык болуп жүрө берсин. Турмуштан тапкан балдарыбыз дагы бизге окшоп, бизди сыйлаган, акылдуу, эстүү, ыймандуу, кесиптүү балдардан болсун. Ошо ар дайым жакшы күндөрүбүз көп болуп, салтанатыбыз салтанатка айланып жүрө берели. Ассалому алейкум, урматтуу классташтарым! Бүгүнкү 40 жылдык жолугушуубуз куттуу болсун. Ушу досторум, классташтар, үй бүлөңөр бактылуу болгула, эки дүйнө баарыңарга жакшылык каалайм. Меймандарга эмне дейбиз эми? Урматтуу классташтарым, бүгүнкү баарыбыздын ушу 40 жылдык майрамыбыз баарыбызга кут болсун. Баарыбыз ден соолукта бололу, баарыбызга үй бүлөлүк бакыт, бала чакабыздын күнү күчүн көрүп, ушундай бактылуу байбиче жүрө берели, бай байбиче болуп, ден соолукта бололу баарыбыз. Ушу уюштурган балдар, кыздар, келиндер, баарыңарга рахмат. Ушундай жакшы күндөрдү бизге Аллахым насип кылсын. Мындан бияка да жакшы жакшы күндөргө жолугушалы. Нургүл эжебизге микрофон сунайын, анан Перизда берейин. Бүгүн эң активдүү, анча мынча бийлебеген, бийлегендер дасторконуна баша тийбеген эже экен. Тамаша. Саламатсыздарбы, урматтуу менин сүйүктүү классташтарым, аяктар, баарыңыздарга келиндер! Биз дасторкондо бүгүн Алла Тааланын буйругу менен биригип, мындай сыйлуу күндө 40 жылдыкты белгилеп отурабыз. Бул жерде мен эмне деп айтып кетет элем классташтарыма? Үй бүлөлүк бакыт, ден соолук, Алла Таала өмүрүңөрдү узун кылсын, дайыма ушундай сыйдын үстүндө эле жолугушуп жүрө берели. Аяштар, келиндер, бүгүн жигиттерди, кыздарды жакшынакай кылып жасап, түзөп алып келдиңер. Анан эң биринчи уюштуруу тобу, жигиттер, силер убактыңарды бөлүп, телефондо чалышып, баардыгын силер уюштуруп атасыңар. Силерге дагы чын ден соолук. Алыс жолдон келген классташтарым, убактыңарды бөлүп келдиңер. Эми баягы кел демек бар, кет демек жок. Баягы бугунда кеченин да бүтөр кечеси болот. Алыстан келген достор, баарыңар эсен аман ак жол, үйүңөргө жетип алгыла. Бүгүнкү күндү көңүлдүү өткөрүп, эсте калаарлык кылып, анан 50 жылдык, 60 жылдыктарды дагы Аллахым насип кылган болсун. Жакшы күндөрдө жолугушуп, сырдашып жүрө берели. Бала чактагы кездерди эскерип өттүк. Борончу да аябай ырларды жазыптыр. Баягы эр жигитке 70 өнөр аздык деп, сага баардык нерсе жараша берет. Жигиттер, кыздар, силерге чоң рахмат. Биз баягы конокко келген эле келип отуруп калдык. Силерге дагы баягы убактыңарды бөлүп, бизди сыйлап атасыңар. Ар бир үйгө бактылуу карлык, ден соолук, жакшы күндөрдө жолугушуп жүрө берели. Ай, рахмат, мына белексиз болсун. Анан Бишкек шаарынан келген Айша деген эжебизге микрофонду карайын. Айша эжебиз, Оштонбу? Бишкекте кое бересиң, мына президент кошуп алыңыз, андан кийин патлатып отурайын, эмне коюп менен. Анан микрофон сизден болсун. Ассалому алейкум. Менин алтындай болгон классташтарым, кыздар, балдар. Өмүрүңөр узун болсун, чексиз, чексиз шүгүрлөр болсун. Ушу дасторкондо даам татып отурганыбызга Аллахым чексиз шүгүрлөр болсун. Ошол силер, ушул балдар аябай силерди көрүп, кыздарды көрүп, ушунчалык бактын албай сүйүнүп, силерди көрүп аябай жакшы уюштурупсуңар. Аябай рахмат силерге, аябай чоң чоң рахмат. Үй бүлөлүк бакыт каалайм, ден соолук каалайм. Бул дүйнөдө эң жакшы нерселердин баардыгын каалайм силерге. Келиндер, күйөө балдар, силер дагы үй бүлөңөр менен тынч болгула, бактылуу болгула. Небере, чебере, кыбыра көргөнгө насип кылсын Кудайым. Бактылуулук өмүр берсин Кудайым. Мындан кийин дагы 50 жылдык, 70, 60 жылдык юбилейди өткөргөнгө насип кылсын дагы жолукканга. Баардыгыбыз эле сонун бойдон, баягы бойдон экенсиздер. Сиздерге чоң рахмат, ыраазыбыз аябай. Эч ким калбадыбы? Калганыбыз кошулабызбы? Анда өтө өзгөчө кылып биздин агаларыбызга, мен байкашымча, ар бир саатка аттарын жазып коюптур туугандар, Талантбек, Эмилбек депчи ар бирине. Караңыздарчы, кандай өтө башкача. Жезделерибиз, аз кечириңиздер. Анда уруксат этсеңиздер, өз колдору менен өз агаларыма аттарына жазып коюптур. Тапшырып коюуга уруксат этиңиздер кыздарыбыздын атынан. Белектер кут болсун! Урматтуу балдар, күнүңөр бекем болсун, ар дайым үй бүлөңөр менен бактылуу болгула, дайыма бизди эстеп жүргүлө. Эстеликке сүрөткө түшөбүз сааттан кармоо боюнча. Андан кийин биздин жезделердин дагы белеги бар турбайбы. Эми жезделериңер, туура сөзүңөр, биз кызматка да келе албадык, башка да кыла албадык. Анан жүктөп же көтөрүп же жетелеп келе албадык, конвертке салып келип тапшырып коюп уруксат этиңиздер. Азыркы замандын белеги экен. Жок, бул силерге биздин ыраазычылыгыбыз, ушундай кыздарды өстүрүп бизге бергениңер үчүн. Жезделердин атынан дагы кабыл алып коюңуздар. Эстеликке сүрөткө түшөбүз эми, келиңиздер. Эта мелодия моих родителей, все танцевальные также любители. Рокки детства всюду, всюду играют в Танцуй, танцуй, двигайся с нами, я знаю, понравится папе и маме. А помнишь, как все смотрели семьей индийские фильмы, Камень Джема? Старые песни, я знаю, скучаем, давай опять, все мы качаем, дискотека 80-х, потом стоп, умирай. Все поднимаем руку со мной, знакомая мелодия, все знаешь тобой, с ними фразы мои простой. Эй, Jimmy Boy! I am a disco dancer. Жылдан кийин 40 жылдык жолугушуу өткөрүп атасыздар. Мына бул 40 жылдык юбилейиңиздер кут болсун, урматтуу бүгүнкү юбилейге келген жигиттер, кыздар, жана аларды коштоп келген агалар, келиндер. Биз мына сиздердин жаныңыздарда эс алып аттык элек. Мына Мырзеке аймагындагы бир 28 мектептин директорлору. Анан бүгүн ушул жерде 40 жылдык маек өтүп атыптыр дегенден келдик. Бүгүнкү майрамыңыздар кут болсун, урматтуу 40 жылдык жолугушууга келген Жомарт Бөкөнбаев атындагы мектептин бүтүрүүчүлөрү, сиздерге ден соолук каалайбыз. Өмүрүңүздөр узун болсун, карым катнашыңыздар түбөлүккө болсун. Мына бүгүн жакшы маанайда отурасыздар, дайыма ушундай маанай болушун каалайм мен. Анан эң негизгиси үй-бүлөңүздөрдө аманчылык, тынччылык жүз берсин. Тынччылык болсо, аманчылык болсо, ушундай жолугушуулар, ушундай той тамашалар көп болот. Анан эми бүгүнкү 40 жылдык жолугушуунун арасында биздин досубуз, райондук билим берүү бөлүмүнүн баш кадиси Бороншу досубуздун 40 жылдык юбилейи экен. Ошондой эле Адыр айылында Динара деген жеңебиз бар. Анын да 40 жылдык экен бүгүн. 40 жылдык маанайыңыздар кут болсун. Боке, Динара жеңе, сиздерге ден соолук каалайм. Дайыма ушул классташтар менен чогуу бирге болуп, жакшылыктарда бирге болуңуздар. Анан мен ойлоп атам, мен ушундай болсо керек депчи. Мүмкүн араңыздарда куда болгондор да болушу мүмкүн. Баягы 20 жылдыкка келгенде балдар чоңоюп, кыздар чоңоюп, мүмкүн куда сөөк болгондурсуздар. Мен айтайын дегеним, дайыма ушул жакшылыкта бирге болуңуздар, келген максатыңыздарга жетиңиздер. Бүгүнкү байрамыңыздарды жогорку деңгээлде өткөрүшүңүздөргө биз тилектешпиз. Кутман күнүңүздөр менен, кымбаттуу бүгүнкү мааракенин күбөлөрү, мынабы инсан да айтат, жашай берсең көрө бересиң дейт. Мына ушундай бактылуу жашоо кечирип, 20 жылдыктан 40 жылдыктарга жетипсиздер. Мындан кийинки жакшы жашоо, бактылуу көз ирмемдерди улап, 50 жылдык, 60 жылдыктарды өткөрүп жүрө беришиңиздерге тилектешмин. Ар дайым бар болуңуздар. Бүгүнкү ушул сиздердин араңыздарда Борончу агайыбыздын 40 жылдык мааракеси. Баарыбызга белгилүү болгондой, Борончу деген ат сейрек кездешет да. Анан Борончу деген аты бар инсандар бул ишпилги адамдар болот экен. Билесиздер, Кыргызстанда белгилүү инсандарыбыз бар. Ошондой эле агайыбыз аябай ишпилги, районубузду алдыга жетелеп жаткан инсандарыбыздын бири. Агай, ден соолугуңуз чың болсун, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Ар дайым ушундай ар бир күнүңүздөр майрам катарында улансын. Бар болуңуздар, жакшы маанайда майрамдап кетиңиздер. Кут болсун майрамыңыздар. Келип досум. Азыраак белек бар, ошо тапшырып коелу. Рахмат агайларга да ыраазычылык айталы. Коргелге Боранчы агабызга жакшы белектерди ыйгарууда. Агайлар, дастаркан четине чакырайлы. Урматтуу классташтар, Динара, кайны келгенде жеңе бир болот да, кел жүрө. Карачы, Динара деген татынакай сулуу классташыбыздын татынакай Курманбек деген кайнысы бар. Динаранын татынакай Курманбек кайнысы менин досум болот. Иштеп жүрүп тапкан досум Курманбек, иштеп жүрүп тапкан досум Үкам Мамасалиевге куш келипсиңер. Биздин кубанычыбызга кубаныч коштуңар, жакшы каалоо тилектерди айттыңар. Силерге дагы үй бүлөлүк бакыт таалай каалайбыз. Ишиңерде ийгилик болсун. Силер жөнөкөй адам эмессиңер, жетекчисиңер. Мектепте ийгиликти жараткыла, ден соолугуңар бекем, өмүрүңөр узун болсун. Кайны качан кетет? Качан жеңеси сүйлөгөндөн кийин жакшы отургандан кетип калат да. Ошого Динара жеңеси сүйлөсүн, Курманбек кетип калсын, а? Рахмат сөз бергенине биринчи. Эмне мен кайным жөн адам эмес. Ошол Адыр айылынын, ошо мен кайнатам атындагы мектептин директору болот. Өзү жөнөкөй, бирок билимдүү, кайнелерим өтө күчтүү. Рахмат, мынантип дос асырып, мынантип жеңем деп сыйлап келип отурасың. Сага ден соолук, ийгилик, ушу ишиңизден илгери боло берсин, аброюңуз көтөрүлө берсин. Ошол жерден дагы биз дагы колдойбуз, андан дагы жогорку билимдерге жетишиңиз. Рахмат сыйыңызга, биздин ушу 40 жыл мааракебизди куттуктап келгениңизге чоң рахмат айтам. Бар болуңар, достор, баарыңарга жакшылык. Кайныңызды жакшы бар деп коебуз. Кайнымаз отурат да чай ичет. Ооба. Туруп меймандар кеткиле. Не деп? Кайным үчүн мен бир музыкада да мейли. Жеңеси кайнысына музыка тартуулайт. Баарыбыз бирге! Азайласын, Кудайым дайым жылуу берсин. Анан эми баарыңар бир курсуңар, сону көрүп туруп бир эсиме түшүп кетти, бир курбулар. О, молодец. Korbalardı yestesem. Башын басып жүргөн андагы айлуу түндөр эсиңдеби? Ойлонуп уйкусунан жымыңдашкан оттору күндөрүн кечиндеги ойлонуп уйкусунан жымыңдашкан оттору күндөрүн кечиндеги. Мына классташ деген ушундай болот. Тартынбаш керек эч качан. Мен башта айттым го, бүгүн ойноңуздар, күлүңүздөр. Мына аябай сонун алды Мусу акага окшогон жакшы бийлегендер 5 жылга, Нургүл эжеме окшогондор 2 жылга жашап калды десек жаңылышпайбыз мына. Браво, кол чабыңыздар. Эми кезекти конкурска берейин, Мусу аканын 500-үн кошо берейин, а. Мен бул жерде жакшы бийлегендерди жазып алгам. Эмил деген агабыз кайсы столдо отурат? Эмил аканы чакыргым келип отурат. Эмил акам өтө шустрый, өтө өзгөчө жигит экен, андыктан Эмил агабызды чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Эмил ака, келип коесуз биз жака. Анан Балта деген агабыз. Балта ака, кел. Борончо агабыз, Борончо ака, келиң. Борончо агабыз. Силерге приз берем, билет берем. Андан кийин кыздарды жазып алганбыз. Гүлсара деген эжебиз өтө өзгөчө бийлейт экен. Гүлсара эже барбы? Жүрдү эле го. Динар эжебиз барбы? Динар эже сонун өтө өзгөчө бийлеген инсан экен. Нургүл эжебиз Большевик областынан келген. Айылдан келген. Келиңиз. Большевик Арабелдин кулуна болгон, анан кийин большевиктин тургуну болуп калды. Келип бересиздер. Динар эже, келип кой. Жакшы бийлеген инсандарга биз белек беребиз. Анан Гүлсара эжебиз жокпу? Кулмурза эжекебиз, э? Фамилиясы ошондой эле. Анын ордуна барбы калуучулардан көрөбүз. Жакшы бийлеген. Жок, айымдардан анан жигиттер чыкты. Азыр кыска нуска конкурс жасайбыз. А, жеңелерден барбы? 68-дин жубайларынан. Боло берет, бирөө жетпей да талайга ким чыксын? Я, аты ким эле? Ошо Сүйүнкан эженин жанында отуруп алып, сиз дагы сүйүнүп калбадыңызбы случайно? Келиңиз, Бишкектен келгенде канча ойнобойсуз, я? Канчанчы класста? 5 класста эмеспи? 4 болду. Мына, браво, кол чалып келиңиз эже. Келиңиз, бул да болсо талай агабыз сизди урматтоодо. Чакырайлы Сүйүнкан эжебиз, да? Сүйүнкан эже, келип бересиз. Бишкек шаарынан келип отурат, караңыздарчы. Кечинде деле жалган. Келиңиз. Азыр кезекти конкурска беребиз. Ушул жерде биздин 68 жылкы агалардын жакшылыкка белектери бар, приздери бар. Биринчи орунга холодильник 15 миңдик, телевизор, точно айтпайбыз. Гран-прини айтпай эле коеюн, а? Аракөлдөн 8 сотик жер, эмнеке? Азыр пара-пара болуп бийлейбиз, 3 музыка болот. Баягы бери бийлей берип чарчадык. Эми пусть мээнет менен берейли приздерди. Талай ака менен Сабыр тага Калдысар тобу болуп ошол жерде карап отурат. Азыр мен эң күчтүү бийлеген Борончо акам менен Бишкектен келген аты ким эле эжекен? Сүйүмкан эжебиз биринчи музыкага бийлейт. Буларды кандай пара дейин айтайынбы? Парлардын кузуру деп айтайын. Андан кийин Нургүл эже менен Балта акам бийлейт. Динар эже менен Эмил агабыз. Булар командаларды келиңиздер. Жакып өтө аласыз. Парлардын кузуру кандай деп айтсак сиздерди? 15 жаш парасы деп коеюн, а? Буларды Аракөл деп коеюн. Мына. Азыр биринчи парабызга кандай бий берсек, Жарашат, карап турасыздар, азыр үч музыка болот, туугандар. Үч музыка. Үч музыкадан кийин биринчи рок-н-ролл болот, туугандар. Карылардын кузуру. Даяр болсоңуздар, 1, 2, 3, кеттик. Шляпа, шляпа. Болду, ошол жакта туруп турабыз, ошол жакта. Жигитте сөз жок, кыз кичине жамгырда калып калган ба? Настроение жок. О! Экинчи пара Арагөл парасы. Көрдүңүздөр, а? Азыр эле Америкадан келгендей болуп турат. Ушул эле музыка билесиз. 1, 2, 3, Арагөл парасы. Болуңуз, кеттик. I'm gonna turn up every part of the job. You said it, lose body. Мына ушундай келишет. Образга кирип кетти го, эми баштады эле мына. Олчоп турайлы. Ала. Балтака 15 жаш парасы мага кеп айтты. Бийин азыр көрөсүңөр, мынандай бийлейт деп айтат, азыр көрөбүз го. Ушул эле музыкага 15 жаш парасы. Кеттик, 1, 2, 3. О, мына бийлиш башкача. I'm gonna tell Mary about John. He's taking it. Балтака 20 жылдыгындай эле жүрөт го. Ушунча көптүңүз, аз эмессиз. Балтаканын бийлегенин көргөн кыз келиндер бүгүн уктойт. Ошол жака отур, ака, оюн бүтөлү. Эми оюндун экинчи шарты калинка бийси болот. Орусиядан келген биздин меймандар бар. Андыктан паралардын кузуру чыгып беребиз. 1, 2, 3. Колдоп турабыз. Ана, көрдүңөрбү? Да, Сергей. Орудие выше. Два. Ана, грубо подожди. Рахмат. Мына көрдүңүздөрбү? Эми акам баятан бери тамашалап атып, мен точносын айтмасам, канча кило чыгасыз? 121. 121 килодо ушунда талайга бийлей аласызбы сиз? Жок, а, туурабы? Бул да өтө өзгөчө, көрдүңүздөрбү? 120 да ойлогончу бирин алып коеюн. Экинчи парабыз Арагөл парасы. Эмилегалар, даяр турсаңыздар. Калинка бийси жаңырат. Күйөөлөр барбы? Үчүнчү параны көрдүңүздөр, а? Мен жаңылып калыптырмын. Наоборот, ошолор паралардын кузуру экен, өтө тузчу экен буларчы, көрдүңүздөрбү? Кеттик анда. 1. 2, 3. Күйөө болсо, колдон турайлы. Ой, машалла. Абайлаңыздар. Сиз ой Нургүл эжени карап билесиз, антип эле. Ама айтпай тур эми. Ойнап тур. Мына көрдүңүзбү, сиздин күйөрмандарыңыз көп ошо. Акыркы музыка, решающий музыка калды. Эми Индияга барабыз. Жими менен Ританын ролун аткарабыз. Мынан белектерди беребиз. Кана биринчи парабыз алдыга, бир кадам алдыга чыгабыз дагы. Барбы ушу Борончагабыздын күйөрмандары? Музыка карап, мимикалар карап берип коебуз. Болсуңарбы? Жакыныраак келебиз Ритага. Сүйүмкан эже, ошо агая дегени 40 жылдык жолугушу менен куттуктайм. Илгерки сүйүүлөрдү эсиңдеби деген эле. Кол чаап коелу. Агама мен таң бердим ана. Экинчи пара, экинчи пара Аракөл парасы, Аракөл командасы. Азыр эжеме кичине арыктап, кичине картайган кез экен. Бирок колдоп турайлы. Эптиге. Hey! Караңыздарчы, индийский кино так карап көргөндө, бул эмнеке котурбаштагы чөптү чаап эле искен экен, келери менен барган да, көрдүңүздөрбү? Бир кол чаап коелу. Мына авторлук чеберчилик көрсөттүк. Азыр бул жерде Талай экөөбүз карап отурат. Акыркы парабыз, паралардын күчтүүсү экен бул инсандар дагы. Акыркы решающий музыкабыз, андан кийин белектерди тапшырабыз. Өттүк анда. Ярмандар басаланда турайлы. Балтакан, көрдүңүздөрбү бийлегенин? Эми Талай ака келип калса, 5 мүнөткө келип калып, баягы эл таразы эл сынчы дейт, элден ашып түшпөй өзүңүз карап турдуңуз, а? Белектерди тапшырабыз. Биринчи пара, бийлеп келиңиздер. Буранчага. Ушу пара жакшы бийлейт деген инсандарга кол чаап коюңуздар. Жок, Арагол парасы мындан ам сонун бийлейт деген инсандарга кол чаап коюңуздар. Оюнда биз тойлогон баарыбызды сагынып мен турамын. Классташтарым, бул ырымды мен силерге сунамын. Эмил агабыздын, Динар жеңебиздин колочулар барбы? Мен силерге арнадым. Классташтарым, жолугушуп да келди. Жер жазышып, жаштыкты Жок, эң сонун бийлеген Балта менен Нургүл эжебиз болду деген инсандарга кол чаап коелу, бийлеп келебиз. Азаматсыздар, мына ушундай болуш керек. Эми Талай акама мен микрофонду карам, мен белектерди ошол жерде өзүм баягы этеп атап менен берем. Акыркы орундан баштайлы, акыркы орундан биринчи орун же биринчи орундан баштайлы. Ошону мен айтып, ошон үчүн мен сизди чакырдым да. Эл тараза эл сырчы, пара береке көзсүз кызакей жок депчи. Биринчи орунга 500 сом менен чайнек бар, калгандагы кур кетирбейсиз. Эми биринчи орунду биринен бири жакшы көрүнүүдө да. Баарыбыз жакшы көрүнүүдө. Бир пара. Талай ака мынтип айтып, көз кысакей жок, пара берекей жок. Борончаган менен Бишкектегилер жеңе бер дейт, бир кол чаап коюңуздар. Уят. Иним, экинчи кылбайлы, кантан тең экинчи кылып койбойлубу. Эм менден өткөн акамы турбу акам, тең билген тең сыйты кылайлыбы мына кармаганда. Анда ушу командага бергиси өтө башкача өзгөчө бийледи. Ошо экөөнү кут үйдөн кур чыкпайт деп Балта акам менен эжебизге бериңиз. Белеңиздер кут болсун. Анан Мусу акага да спонсорлук кылып отурат, ага дагы ыраазычылык айталы. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Бул болгону баягы жаканын кирин жуусаң кетет, көңүлдүн кирин жуусаң кетпейт деп аз да болсо кичине көңүлдү ачтык. Эми сиздер үчүн сыйлуу тамак тартылып отурат, тамагыңыздар таттуу болсун деп мен бул жака жазып алгам. Сабыр тагабыз менен Талай агабызды жубайы менен чакыргым келип отурат, келип бериңиздер. Сөз кезеги сиздерден болсун. Сеңиздер, Сабыр тагадан баштасак, келиңиз. Урматтуу, кымбаттуу менен класстар, бүгүнкү ушу 40 жылдык юбилей менен куттуктайм. Ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун, эч жамандык көрбөгүлө, ушу бала чаканы убайын көргүлө. Силерге жакшы каарлык каалайм. Жедер рахмат сиздерге дагы ушул класстар менен ынтымак, бактылуу болуп тойлорду өткөзүңдөр. Дайым ушу тойлордо жолугушалы, 50 жылдык, 60 жылдык, 70 жылдыктарды белгилейли, катарыбыз суюлбасын. Урматтуу классташтар, бүгүнкү 40 жылдык юбилейибиз менен чын жүрөктөн куттуктайм баардыгыңыздарды. Бир эле сиздер эмес, ушу алыста жүргөн классташтардын баардыгына чын ден соолук, узун өмүр, үй-бүлөңөр менен эсен болгула, ар дайым жакшылыктардын үстүндө жүргүлө. Биздин жезделерибиз ар дайым сиздер менен. Майлыңдар эми, көп жагы сүйлөй албаймын. Жеңелер улансынан да. Гүлай жеңе. Жеңе баштайт да. Саламатсыздарбы? Баарыңыздар бүгүнкү кечеңиздер менен куттуктайм. Баарыңыздарга ден соолук, чын өмүр, дайыма ушу талашкандарыбыз сый болсун, а? Дайыма мына жакшылыктарда тойлордо жолугуша берели. Бүгүнкү майрамыңыздар кут болсун. Рахмат, улантабыз келиңиздер. Баарыңыздардын бүгүнкү майрамыңыздар менен, бүгүнкү 40 жылдык жолугушуу кечеңиздер менен, бүгүнкү маанайдай болуп, дайыма жүзүңүздөр ачык болуп, күлүп жайнап жүрө бериңиздер. Баарыңыздарга ден соолук каалайм. Оорубаңыздар, баарыңыздар үй-бүлөңүздөр менен тынч болуңуздар. Мына классташ эжелер, жезделер менен бирге болуңуздар баарыңыздар. Мына классташ аяштар, баарыңыздарга ден соолук, үй-бүлөңүздөр менен тынч болуңуздар. Достор, баарыңар тынч болгула, силерге ден соолук каалайм, өмүрүңөр узун болсун. Эч да кыр жамандык көрбөңдөр. Дайым эле бүгүнкүдөй жакшылап жайнап жүрө берели, а? Мына жолугушуунун акыркысы болбосун, башталышы болсун. Мындай да жолугушууларды көп-көп өткөрүңүздөр. Баарыңыздарга ден соолук. Баарыңыздарды куттуктайм. Майрамыңыздар менен, ошо үй-бүлөңүздөр менен тынч болуңуздар, бактылуу болуңуздар. Калгандагына улант. Сиз сүйлөдүңүзбү? Иә. Талай акам жубайы, Сабыр таган жубай, бул тажең тааныйсыздар да. Айтылган сөздөр кабыл болсун. Азыр бир аз туруп айт. Азыр бул жерде тамак тартылып атат, тамагыңыздар таттуу болсун дейин дагы. Эртеден бери Борончу ака ушу 40 жылдыктын көркүнө көрк кошкон ушу инсан болду. Ушу Борончу агабыз менен Анаркүл деген келинчегим жеңемди, Аскар агабыз Зульфия жеңем менен коштогон Эмил Динара деген Динара жеңелерибиз, келип бересиздер. Сөз кезеги сиздерден болсун, анан калганын улантабыз. Келиңиздер. Келинчегиңиздер менен келиңиздер, жеңелер менен. Ооба. Эртеден бери баягы азыркы заманда 4 адамды чакырып эле чай бериш кыйын. Нары бери уюштуруп, неме кылып, эми бошошту бул жигиттерчи. Анан каалаган жерге тура бериңиздер. Анда сөз ушу биздин агаларыбызда болсун, атын айтсак куту сүйүнөт деп, Аскар агабыз, Эмил агабыз жана Борончу агаларыбыз келинчектери менен жеңелерибиз менен чыгып отурат. Андыктан дагы бир жолу 40 жылдык жолдошуңуздар кут болсун. Кимден баштайбыз, келиңиздер? Борончулар, сен көбүрөөк сүйлөйсүң. Ассалому алейкум. Мен урматтуу, сүйүктүү классташтарым, жезделер, аяштар, неберелер да жүрөт, неберелер. Омурзаева. Омурзаева, сөз угабыз. Мындай дейт. 40 жигиттин кыялы, бир жигиттин аялы дейт. Биздин сүйүктүү, жакшы көргөн классташ кыздарыбыз мына 40 жигит ашык болду. Бирок тандап сиздерге тийди. Сиздердин урпагыңыздарды улап атат. Баягыда демекчи 40 жыл мурунку нерсени бир элестетип жүрсек, сүйүктүү, сүймөнчүктүү кыз болуп жүргөндөр азыр ак элечектүү апалар. Бала чакаларды, неберелерди чоңойтуп атат. Бир кол менен бешик терметип, кыздар бир колуңар менен бешик терметип, бир колуңар менен ааламды терметип, дагы бир көзүңөр менен жестелерди карап, бир көзүңөр менен бизди карап, жестелердин жакаларына бартып, ушинтип жүрөсүңөр. Силерге чоң сый, урмат. Анан барган жериңерден мен фигурам бузулат эле, мен мындай жашайт элем, мен мындай кылат элем дебей, ушул жестелердин урпагын улап, уул кыздарды төрөп өстүрүп атканыңарга чоң рахмат. Анан баарыңарга ден соолук, бакубат жашоо, жамандар артта калсын, жакшы күндөр көп боло берсин. Мындан кийин да жана жестелерден бирөө айтып кетти, ушул бала чака түгөнүп калса неберелердин деле тою бар деп, ошондо катташайлы. Анан мен Нарымбетов Аскарбек, Б класста окуганмын. Биринчиси үйдө калды, экинчиси бул. Экөөнүн 3 эркек, 4 кыз. Анан 1, 2, 3, 5, 8, 11 неберелүү болуп кыз. 11 неберенин чоң ата, чоң энеси айтат айнасыбыз. Жеңем улансың да? Жеңем улансың, катар эле ооба. Официальный жеңемби? Анда бериңиз анда. Улантабыз, жеңем. Анда бүгүнкү майрамыңыздар кут болсун. Аскарга окшогон, Борончу аяшка окшогон, эртең аяштардын аттарын айтпай эле коеюн. Классташтарыңыздын биринчи балалык сүйүүсүн пайда кылып, сезимдерин ойготуп, чоң турмушка даяр кылып, анан кийин өзүңөр биздин жезделердин колун кармап, классташтарыңарды бизге ыраа көрүп, азыр эми ошенткен үчүн тиги кыздар, силерге чоң рахмат. Кошконуңар менен кошо карыгыла, балпайган байбиче болгула дегендей. Анан бүгүн эркин микрофон деп атат. Жанатан бери жезделерге жакшы көңүл бурбай калсак, анан балдар кыздарга жакшы көңүл бурбай калса, кечирим сурайбыз. Эми баягы 40 жыл болуп мектепти бүткөнүңөргө акыл эсиңер токтолуп, кызганыч сезимдер азайып дегендей, а Бокеш? Азыр эми ал этаптан өтүп калдык го, эми коркпой эле сыйлашып, тамашаны тамашадай кабыл алып, чынды чындай кабыл алып дегендей жүргөн мезгилге жетип калдык. Ушинтип сыйлашканыбыз дайыма ошо бүгүнкүдөй болсун. Баарыбыз только ушинтип жакшылыктарда жолугушуп жүрө берели. Анан Аскар классташыңар айткандай, Аскардын экинчи половинкасы мен боломун. Атым Зүлфия. Өзүм азыр аябай популярный болуп аткан, президенттер чыккан, келечектеги президенттер чыга турган Жалал-Абаддын кызы боломун. Таланттуу тиги экинчинин тууганы боломун деп койбоймунбу, жердеши боломун деп. Али бура сүйлөгөн күлгөнгө жакшы деп коет. Тамашаны туура эле кабыл аларсыздар. Аскар классташыңардын акыркы аялы мен боломун. Жана айтып кетти, ошол 3 уул, 4 кыздын ата энеси болуп, азыр 11 неберенин бактылуу таята таенеси, чоң ата чоң энеси болуп жүрөбүз. Кудайга миң мертебе шүгүр. Баарыңыздарды ошо дагы бир жолу ошо бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктаймын. Майрамыңыздар майрамга улана берсин. Рахмат. Эмил агабызга берели. Ордолош шаарынан келип отурат. Сиз Жалал Абадтан келдиңиз, э? Урматтуу коноктор, ошо биздин 40 жылдык жолугушууга кут келипсиздер. Ошо биринчиден сиздерге ден соолук каалайм. Ошо өз жарларыңыздар менен бактылуулук каалайм. Ошо анан баардык эле жакшылыктар, ошо мен айткан сөздөр баары тең айтылып кетти. Мен ошо сал немерекмин. Эми кыскасын айтсак, мен өзүм үй бүлөм боюнча тааныштырып койсом, менин байбичем аты Динара, 3 кызым бар, 1 уулум бар, 3 неберебиз бар. Алла берип ошо эл арасында ошо жүрөбүз, ошо элдин эмеси болупчу. Анан ошо баарыңыздарга ошо ынтымакчылык, ошо ден соолук каалайм. Бар болуңуздар. Рахмат. Жеңем улансын, эки болсо келиңиз. Баарыңыздарга ден соолук каалайм. Ушинтип жап-жаш болуп, 40 жылыңыздарды жакшы тосуп, кийинки жылы 45 жылдыгыңыздарды, 50 жылдыгыңыздарды жакшы ушундай жап-жаш болуп өткөрүп жүрөрүңүздөр. Баарыңыздардын балдарыңызды тойлорун көрүңүздөр, небере чеберелерин тойлорун көрүңүздөр. Ушундай ынтымактуу болуп жүрөрүңүздөр баарыңыздар. Баарыңыздар жап-жаш, баарыңыздар сулуштар. Рахмат. Кезек Борон чакама келди, билесиздер, э? Алдыраак чыгыңыз. Жеңем сүйлөсүн, сиз жыйынтпайсызбы же? Урматтуу классташтар, меймандар, биз баягы мектепке бүтүп аткан мезгилге айтып, ал күндөрдү эстедим эле. Ошол жерден дагы бир окуя эске келди, ошол мектепке кайтып келейин. 9 класста Бөкөнбаев мектебинде окуп атабыз. Балдардын кыздарга тийишкени жөнүндө айтып берейин мен. Биз кантип тийишебиз? Гүлсара баягы сызгыч менен мени сайгылап атпайбы? Анан кийин Гүлсара сызгыч менен сайгыласа, анан кийин мен аны колу менен сайгылаймын. Көкүрөгүнөн кармай коем, колунан кармай коем. Анан Гүлсара мени кууп жөнөйт. Классы тегеренип качам да эшикти көздөй качам. Ошентип күндөрдүн биринде Гүлсарага тийсем, Гүлсара мени кууп калды, мен качып кетип атам. Биздин класс жетекчибиз болгон Мейманов Бакирбай деген. Коридордо эле Гүлсара мени кууп келатса, Бакирбай агай токтотуп калып, "Эй бала, каяка качып кетасың? Токто" деп калды. Ана кыздар кууп атат дедим. Анан Гүлсараны класска кир деп киргизип, мени конторго алып кирди Бакирбай агай класс жетекчибиз. Мен эми Бакирбай агай мени урушат экен, эми урат экен деп турам, коркуп титиреп. Бакирбай агай айтып атат, "Эй бала" дейт, "кыздарга антип тийишпейт" дейт. Эми не качтың, не куудуң дегенде мен айттым, сайгылаштык эле, мени кууду десем, Бакирбай агай айтып атпайбы, "Эй бала, кыздарга антип тийишпейт, кыздардын жанына барып отур, кыздарды макта, жакшы сөзүңдү айт, жакшы жерин көбүрөөк айт, көзү бакырайбаган болсо көзүң жагат да, бети сулуу болсо бетиң жагат десең, анан кыздар сени куубай калат. Кыздар сага макул болуп, айтканыңдын баарына көнүп калат" деп Бакирбай агай үйрөткөн эле да. Ошентип Бакирбай агайдын үйрөткөнү ишке ашкычакта биз мектепти бүтүп кетип калдык. Ар кимибиз ар жака кеттик, кыздардын баары качырып күйөөгө кетти. Биз армияга кеттик. Армиядан келсек, анан үйдөгүлөр үйлөн деп шаштыра баштады. Анан Жаманжар деген булак бар. Мен эми калган сөзүмдү ыр менен коштоюн. Кыз издеп жогору көздөй жөнөдүм, Жаманжар деген булакка келдим. Эми муну калганын ыр менен айтып берейин. Таң алдында бир сулуу кыз сууга келиптир. Сууга келиптир, сууга келиптир. Ат жетелеп бир жаш жигит ээрчип келиптир, ээрчип келиптир, ээрчип келиптир. Токтоңуз, сулуу кыз, суу издеген, таанышкым келип жатат мен сиз менен. Айтыңыз, атыңыз ким болот сиздин? Таанышып көрбөгөн мен кыз менен десем, булактан суу алып аткан Анаркүл деген кыз мынтип жооп берип атат: Менин атым кимге керек, айтчы, жаш жигит, айтчы, жаш жигит, айтчы, жаш жигит. Бир көргөндө калдыңызбы мени чын сүйүп, мени чын сүйүп, мени чын сүйүп. Айтпаймын атымды, не кыласыз? Баары бир сиз мени унутасыз. Айтпаймын атымды, не кыласыз? Баары бир сиз мени унутасыз деп, эки челек суусун баканга асып, баканды дальше коюп, үйүнө кетип калды. А бул кыз дагы барды деп, атымды минип, кызыл байракты көздөй жөнөдүм. Ары өгөргө бардым, 15 жашка бардым, аяктагы кыздар дагы унабады. Анан кайра аял жактан кайтып келейт, Анаркүлдү үйүнөн чакырып, ат көңөрү унабаса да качырган бойсо алып кетип калдым. Ошентип Анаркүл экөөбүздүн бирге баш кошуп жашаганыбызга бүгүн 32 жыл болду. 32 жылдан бери экөөбүз жөн жатпадык. Курсак ачат экен, кийим жыртылат экен, чаң болот экенсиң, мас болот экенсиң. Ошондо бири-бирибизди колдоп, кубаттап, аракет кылып, сүйлөшүп, түнү менен сүйлөшүп жүрүп, 4 балалы болдук. 4 бала жалаң эркектер. Ошентип 32 жылдан бери 4 балалы болуп, жакшынакай жашап атабыз. Мен өмүрлүк жарымдын аты Анаркүл, өз Коштерден болот. Анаркүлдү алып качканда 68 килограмм элем. 32 жылдан кийин 121 килограмм болуп чоңойдум. Мына аяштар айтып атат, Анаркүлгө рахмат дегендерин бар кол чаап коюңуздар. Демек, аял жакшы, эр жакшы деп коет экен. Аялың жакшы болсо, кыжалат кылбаса, курсагын убагында тойгузуп, убагында уктатып, убагында тургузуп турса, убагында жуундуруп, убагында кулагын түбүнө келип, жакшы-жакшы сөздөрүн айтып турса, сен берет экенсиң. Бул эми биздин жеке турмуш жөнүндө урматтуу классташтар, меймандар айтып өттүк. Анаркүл экөөбүз ушул бирге жашап, 4 балалуу болуп, бир уулубузду үйлөп, 2 неберелүү болдук. Экөөбүздүн тең кес Бергин айтып жүрбөдү. Экөөбүздүн кесибибиз бир, кесибибиз мугалим. Мугалим болуп иштеп, балдарга билим тарбия берип келе жатабыз. Биз эми мен ушу үй бүлөмдүн атынан, өзүмдүн жеке атыман дагы бир жолу классташтардын 40 жылдык жолугушуусу менен куттуктаймын. Сиздерге бекем жан соолук, узун өмүр каалаймын. Келген меймандарга, жезделерге, аяштарга дагы жакшылыктарды каалаймын. Бар болуңуздар, бактылуу болуңуздар. Анан бул жашоо тарых, өмүр биздин тарых. Биздин тарыхты эч ким өзгөртө албайт. Биздин тарых куду ушундай болуп жазылып калат. Мынакей 60ка жакында баратабыз. Биздин артыбызда дагы көптөгөн тарыхтар, көптөгөн жакшылыктар бар. Элге кызмат кылып атабыз, үй бүлөнү багып атабыз дегендей, ушу баардык жакшылыктар биздин тарых болуп кала берет. Тарыхты улай турган артыбызда Кудай кааласа балдарыбыз, кыздарыбыз бар. Биздин тарых кылымдар бою жашай берет дегенмин. Ар бир үй бүлөнүн тарыхы, Ар бир кыздардын, классташтардын, ар бир жигиттердин тарыхы кылымдар бою жашасын. Биздин атыбыз кылымдар бою өчпөсүн. Мындан кийинки жолугушууларда жолугушуп жүрө берели. Бактылуу болуңуздар, бар болуңуздар. Жеңем кошулабы анда? Жок, берейин сөздү. Ошону айтып атпайм. Акамдай төрт адам болду Кыргызстан давно өнүкмөк. Акамдын душасы дагы экен. Жеңе, келиңиз. Жакшы сөздөр болсун. Бар көрсөм да, Биринчиден, саламатсыздарбы? Ушул менин эжелерим, акелерим, бул жакта отурган агаларым, досторум, аяштарым, баардыгыңыздарды. Бүгүн майрам экен, 40 жылдык майрам, 40 жылдык майрам. Биз мындан көп жылдар мурда 40 жылдык болуп атыптыр, 40 жылдык болуптур деген сөз укканда, биз аябагандай улуу адамдарды элестетчүбүз да эмнегедирчи. Анан азыр бүгүн 40 жылдыкта отуруп, анан өзүмчө ой келди да. Демек, биз алдыдагы нерселерди, алдыдагы болуп аткан кичинекей кезибизде же ошол куракка жеткичекти, ошол куракты аябагандай башкача чоң элестетип же улуу элестетип алат экенбиз да. Бирок ошол куракка жеткенде биз, менимче, ошол куракта туруп, бирок жан дүйнөбүз дагы эле баягы эле кичинекей бойдон эле кала берет экен. Мен ушундай түшүнүп калдым да. Эртең мененден бери күлүп, ойноп, тамашалашып атабыз, бирок кандайдыр бир деңгээлде дагы эле баягы мүнөзүбүз, баягы эле кыялдарыбыз бар да. Мен ошондой ойлойм. Анан айтайын дегеним, ушул биздин ушул эжелерибиз, агаларыбыз менен, музыка ушулар менен мен кичинекейимден бери эле мындай кандайдыр бир байланышым бар да өзүм. Эмнеге? Себеби абжем ушул класста, ушул сиздер менен окуган түшүнбү да. Бирде бир конспектилериңиздерди көтөрүп алып, бир канчанчы класста экени эсимде жок, үйгө келип даярданабыз дешкен айтор буларчы. Анан даярданабыз деп отурушуп, музыка чыгып баштаганда айторчу, анан отуруш болуп кеткен да айтор. Анан да музыка чыгып ушинтип, анан мен, биз бир эки кыз чуркап, менин курактуулар да, чуркап айнектен карап, мынтип кызыгыпчы. Анан эшикке эч ким чыкпайт. Анан акырында балдар ботинкелерин бекиткенбиз да. Анан эртең менен алар ботинкелерин деле таап кетишиптир, биз уктап калганбыз да. Анан эртең менен алар кеткенден кийин баягы комнатасынан кирип кызгасың да, булар түк таанса эле болуп атты булар деп карап, мынтип карасаң, конспектилер вообще кичинекей кичинекей дептерлер да экен да. Баягы сыртында фамилиялары бар го, балдар ошо немеге эле, терезеге эле таштап кетиптир. Эки үчөө жаткан да, мен ээсин точно билем да. Анан булар мынтем дейт, демек чоң болгон жаман жакшы экен дейт. Чоңойсоң, ушинтип таансага түшсөң, анан даярданабыз деп алып, анан дептерлерди таштап кетип калсаң жакшы да деп ушундай кызыкканмын да. Анан кийин айтор ушундай сиздерге байланышкан жерлерим көп да. Анан абжем окуган Аракөл деген наракта жатат да, Кош-Этер деген беракта го, эми ошол шаартта эртең менен деп ышкырык чыгат, Алмаз болсо керек демчи, бул жактан баштап кетишет да, бизде балдар, кыздар кетет Аракөлгөчү. Абжем деген мынча каблук кийип алган го, кетишет. Биз эми жакын эле мектепке кирип кетебиз, булардын төшүгүн түшүнбөйбүз деле, биз уктап кала беребиз. Бул абжем болсо ток ток деп чыгып кетет. Кеч сабактан келет, ушинтип окуйт да. Анан абжем айтат да: кыйналбай атасың, балам, кийин балдардан барып силерге карам болуп атабы, Алмаз бар, Алмаз бар, мына чогуу бар, ушинтип келип окуп атабыз деп да. Гүлжамал эжелер дагы, мына Айгүл эжелер нарактанчы. Анан кийин ушул Алмаз ака демчи, ушу Алмаз ака десе, Алмаз аканы атам да караң кылып алган го, ошо Алмаз сендерди алып барып алып келип ошентсин деп мынантип коет го. Анан ошентип байланышым бар да ушулар мененчи. Анан кийин жүрүп ошондой байланыштардан улам, баягы тагдыр деген ошондой экен да, биротоло байланыштырып койгон го. Анан Алмаз аканын жанына жолуксам, жайкай келип отуруп алгам го бүтүп. Анан айтайын деген, көрдүңүздөрбү, сиздер билбейсиздер да, биз кичинекей элек, бирок сиздердин аркаңыздарда жүрүп эле сиздердин, көрдүңүздөрбү, конспектиңиздердин каерде калып кеткенин билбейсиздер, а мен билем. Батикеңиздерди бекиткенмин, сиздер таап алыпсыздар, мен бекиткенмин ошону. Ушинтип сиздерге өзүмчө эле байланышып жүрүп, мынакей сиздер менен чогуу болуп келатам. Анан айтайын дегеним, майрамыңыздар майрам кылансын. Сыртыңыздар кичине өзгөрүшү мүмкүн, аны чындыкта эмчи. Баягы биологияда алчы, ал эми жан дүйнө кулдум эле ошол эле бойдон эле кала берет экен. Мен ойлоп атам, азыр сиздер дагы эле ошол эле окуучу кездердей элесиздер. Окуучу кездердей эле дейсиздер. Бириңиздердин мүнөзүңүздөрдү деле ошондой эле кабылдайсыздар. Ошондуктан сиздер эгерде тез жолугушуу кылып, ушинтип көңүл ачып, чогуу отуруп убакыттарды өткөргүзгөн болсоңуздар, демек, сиз окуучулук күндөрдөгү күндөрүңүздөрдү кайрадан жашап отуруп, билинбестен кайра жашарасыздар. Ошондуктан айтат элем, 40 жылдык, 45 жылдык, 50 жылдык, 55 жылдык, 5 жылга жолугушууну кыскарта алыңыздар, силерге сунуш. Байрамыңыздар менен! Эми кечке сүйлөсөк, таң атып кетпесин. Урматтуу классташтар, меймандар, узагыраак сүйлөп койсок, апа болбойсуздар. Мага түнү менен сүйлөйт, угуп жата берем. Сиздер эми узак сүйлөп койсок, капа болбой, жакшы кабыл алып коюңуздар. Эң сонун сөздөр болду, чын жүрөктөн болду. Жүрөктөн чыккан сөз жүрөккө жетет деп айтылган сөздөр кабыл болсун. Дасторкондон орун алып бериңиздер, келиңиздер. Эми үчүнчү сыйлуу тамак тартылууда. Азыр биздин Аскар агабыз менен Мусу ака, жалпы эле бүгүнкү 68-жылкы агаларыбыз 3000 мага чөнтөгүмө салып кетишти, оюн зоок конкурс уюштуруп берди. Алар мен нары ойлонуп, бери ойлонуп бийледик. Эми ордубуздан эле ырдайлы, ким жакшы ырдаганга мен таркатайын, а? Бул жакта музыка кое берем. Ошол кайсы музыка болсо, колду ушинтип көтөрүп койсо, мен ошол жерге микрофонду алып барып берем. Кимде ким туура таап, туура ырдаса, ошол айымга, мырзага мен белектерди акчалай тапшыра берем. Түшүнүктүү болдубу? Анда легендарный чыгармадан баштайлы. Кайсы ыр болушу мүмкүн, ким билет? Ооба, ким биринчи көтөрдү? Туура болдубу? Туура. Аксыбат абай агайыбыздын 18 жаш деген чамасы болду. Гүлсара эже тартты, точно ырдады нота менен. Сизге 500 сом приз. Мына ушундай оюндун шарты ушундай эле. Кийинки ырыбызды дагы баштайбыз. Кийинки ырыбызга деле дал ушундай чыгарма. Это знакомый. 5 сом. Табиғаттың жұпар гүлін бірге тұтып, жолығалы, гүлім, жолығалы, жолығалы, гүлім, жолығалы. Жолығалы. Бірге құралы, табиғаттың жұпар гүлін бірге тұтып, жолығалы, гүлім, жолығалы. Эй, жолугайлы, 40 жылдыктар. 500 сом приз Ташболот агабызга. Точно тапты, туурабы? Оюн шарты ушундай эле. Кийинки музыкабызга даяр туруңуздар. Жокпу? Өткөндө эстеп көңүлүң бошобосун. Бул эмеспи? Бул эмес. Өрүк, өрүк дегенде. Туура болдубу? Жок. Ошон үчүн 2 сом алып келеттим да. Приз. Армаңыз, приз. Аракет бар, аракет бар. Я. Барбы? Кичинекей сапсары, тай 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 бассаңы, бассаң апаң кубансын, ай, сары сары сапсары. Бассаң апаң. Бер, бер. Ай, сары, сары, сары. Эң туура. Мына приз. Туура тапты, туура. Ушундай эле оюндун шарты ушундай кийинки. Келиң. Кымбаттуу классташтарым, аяштарым, классташтарым, деп берген жалгыз сүрөт сакталып ошол бойдон менде жүрөт. Кийиктешиң тамашалап турганыңды неге сен, неге сен, неге сен түштүң экен күлүмсүрөп? Эң туура. Неге сен түштүң деген күлүмсүрөп дейт. Приз агабызга. Туура да, туурабы экенбиз. Бир кол чаап коюңуздар. Белеңиз кут болсун, белеңиз. Кийинки чыгарма дагы даяр туруңуздар. Кийинки чыгарма дагы ачыла берсин. Жүрөгүмдө бийлей бергин, ай кызым, ай кызым, ай кызым менин. Жашай бергин көңүлдө, жүрөгүмдө бийлей бергин. Алты агабызга приз 500 сом. Акыркы акчалай призибиз калды. Коп куюп турабыз. Кайсы музыка болушу мүмкүн, жеңелер? Ким билет? Жок дейт жеңелер эжелер. Просто жокпу? А, бале. Мен колдоп турайын, а, коштоп. Канча калды? Айтсыла. Канча бересиң? Я. Канча экен? Ушундай экен да. Андан кол чаап туруп. Анан баягы жамгыр менен жер көрсө, ата менен эл көрөт деп бекер айтпайт. Анан Сабыртага уюштуруу топ өзүңүздөр билесиздер. Анан жезде жыйынтыктайт. Анда сөз Аскар ака сизде болсун. Урматтуу коноктор, бүгүнкү биздин 40 жылдыкка келген классташ кыздарыбыз, жезделерибиз, классташ балдар, Келинчектерибиз, баардыгыңыздарга терең ыраазычылык, ушунча келип катышып, уюштуруу ишине катышпай калсаңыздар дагы, ушу келип, биз менен чогуу биздин сүйүнүчтү тең бөлүп бергениңиздерге өтө терең ыраазычылык сиздерге. Дайым ден соолукта болойлу, бар болойлу, бир болойлу. Алыстан келген мына Сүйүмкан классташыбыз келди. Мына Розаны көптөн бери көрө элек болчубуз, бүгүн көрүп, жарымы тааныбай калыптыр, жарымыбыз тааныды. Ыраазычылык силерге. Айша дагы Бишкектен жетип келди, Бишкекте болуп атты эле. Бул жерде отурган Нурай классташыбызга дагы жакшы ыраазычылык. Мына чыдап, до конца, аягына чейин отуруп берди. Ушу бизди сыйлап келгениң үчүн сага терең ыраазычылык, Нурай, жакшы отуруп бердиң. Анан балдардан Талант кетип калды, Нусу, ошо булар да Бишкектен ошо иштерин таштап, бала чакасын таштап, үйлөрүн таштап, ушу уруксат алып ишинен келип, мына биз менен катышып отурушат. Көп нерсеге катышып уюштура албаса дагы, бизге финансовый жактардан көбүрөөк жардам беришти, группада жакшы жакшы сөздөрүн айтышты, сабырдуулукка чакырып атты. Бул иш оңой эмес экен, уюштуруу иш. Бүгүн бирди сүйлөп, эртең кайра урушуп кетмей, анан ар нерсени айтмай, анан ошондо сабырдуулукка чакырып. Мына Борончу досубуз отурат, көп адамдар менен иштешкен, ар кимдин тилин биле билет. Ошондо сабырдуулукка чакырып. Анан дагы бир нерсе, мына Айтбай классташыбыз келбей калды, кичине ден соолугуна байланыштуу. Калгандарыбыз баарыбыз эле тегиз чогулгандай болдук. Кызмат кылган биздин сулууларга терең ыраазычылык. Эң биринчи, номер один, биздин Гүлай аяшыбызга жана эми айтмак, 1 саат 12ге чейин жүрүп, свет жасап, баардыгын жайгаштырып, анан кетти. Баардыгыңарды эле айтып өттүм. Кыздар, дагы бир жолу ден соолук болсун, дагы катташып турайлы, көбөйүшөйлү, той аштар болот, чакырышайлы. Эми мына сый көрө турган, төрдө отура турган маалыбыз болуп калыптыр. Коке досум айтмакчы, ошо балдардын жакшы сөзүн угуп, ушул менин атам эле, ушул менин энем эле деген сөздөрдү угуп төрдө отурсак, ошол бизге кадырлуу карлык. Анан ошолор сыйлап атат деп эле тартаңдап кетпестен, ушу кээ бир жерде ушу бата бер дегенде жакшы баталарды бере алсак ошо балдарга. Эми мактагыдайбыз, жакшы элебиз баардыгыбыз, кудай кааласа. Балдар, кыздар баардыгы уюшумдуу. Биздин кыздардын жора башчысы Гүлмира, мына ажабабыздын кызы, мына кыздарды ушундай уюштуруп, дайым биздин балдарга караганда да биздин кыздар уюшумдуу. Жезделер, силер бар экенсиңер ушинтип, дайым жардамын да аябайт, бизди эч жерге ташташпайт. Ошондой. Эми мына жерде о Суроо бар да. Бүтөйүн дегенде суроо бар. Тоонун жетекчилери, суроо бар. 41 жылдык жолугушуудан болобу же болбойбу? Эми көке, мындай кылабыз: 30 жылдыкты өткөзөйүн деп чогулуп калдык да. Мына айтпай эле коеюн десем, айттырып атасың. Анан мартта чогулабыз да, барсаң эле эт деле кымбат, помидор жүз канча сом. Анан анда эми оптом эле баарыбыз ичип ичибиз, аны жашырганда эмне. Чогулдук дагы, кеңештик, 25инде эле мектепке барып өткөзөбүз деп, базарга бир түшсөк эле баары кымбат экен да. Анан Балта айтып калды, мен айтайын деди, акыркы сөздү ушул айткан: азыр кымбат экен деди, сентябрда өткөзөбүз, баары арзан деди. Ошо мен 30 жылдык сентябрда да өтпөй калбадымбы? Эми 50 жылдыксын бул алганда сентябрга караштырабыз, сал арзаныраак, балдар жайлоодон түшүп калат. Ошондой. Дагы бир ыраазычылык айта турган, бизде мына жерде кыздарыбыз бар эле, алыстагы келе албай калган, баардыгы эле келебиз деп даярданышкан Атыргүл классташыбыз, Боркоева Маматса агайдын кызы, Жумагүл Пиримкулова, Жолдошбек абабыздын кызы, Жылдыз Жаркынбаева деген Кызыл Байракта Көкүл абабыздын кызы, Жийдегүл Осмонкулова деген Аракөлдө Аваз абабыздын кызы. Ушулар дагы ошо кошумчаларын берип, баардык жакшы нерселерин айтып, баягыдан бери чалып сүйлөшүп атабыз. Ошолорго дагы бир ыраазычылык. Ошолор алыста жүрүшөт, ошолорго дагы ошо Алла жар болуп, ден соолуктары болуп, алыста тынч болушун. Анда Сашка досум, сен да сүйлөп, анан бата кыласың сразу, дос, э? Эми класстар, рахмат, Аскар дос, мынтип колдон келишинче уюшуп чогуу өткөзүп алдык, а жолугушууну. Мен бата берип коеюн, канем. Оомин. Оомин. Дасторкон дайым жакшылыкка жайылсын, дайым тойлор болсун, ден соолуктар болсун, эч жамандык көрбөңүздөр. Жезделер, аяштар, класстарым, кыздар, достор, дайым жакшылыктар болсун, а. Анда сизде. Эмесе, Аскар, балдар, жалпы кыздар, келиндер, күйөөлөр, баары ыраазыбыз биз. Рахмат силерге, ушундай уюштуруп, иштерин жакшы алып барышыңар. Бизди аябай сыйладыңар. Дагы жүзүбүз жарык болуп, бул немебизди өйдө карап калдык, көйнөгүбүздү. Рахмат. Оомин. Болуптур. Баарыңарга сиздерге ден соолук каалайм, заманыбыз тынч болсун. Ушундай жолугушуудан, бул тойдон кудай өксүк кылбасын, дайыма ушундай жакшылыктарга күбө болуп жүргүлө. Алган жарыңар менен бактылуу болгула, тапкан балаңар менен урмат сый көргүлө, неберелер, бир неберелердин чайын ичип дагы насип кылсын. Дайыма ушу жакшы күндөрдө жолугушканга насип кылсын. Көз барыбыз, ден соолук болсун, заманыбыз тынч болсун. Улан, көп рахмат. Белек жээниме, өмүрүңөр узун болсун, келечегиңер кең болсун. Ушун дайым жакшылыкта кызмат кылып, элдин кызматыңызды жүрө бергиле. Оомин, рахмат. Рахмат. Куш келипсиздер, куш келипсиздер. Болду, айтып атпайм, жүз өткөзөбүз, арзан болот деп. Жана Борончу айткандай, эмки жылы 41 жылдык.